Намаз кабыл болсун, жигиттер. Намаз кабыл болсун. Намаз кабыл болсун. Намаз кабыл болсун. Мейли, ассалам алейкум, намаз кабыл болсун. Мейли, жакшы бар. Үйдөгүлөргө салам айт. Эй, И? Мобу Нурдин кандай бала? Нурдинби? Эй. Өлө текебер, ушу өлө алдамчы, алганын вообще бербейт. Ошо өткөндө байкап калдым да. И? Эртең берем деп 200 сом алган. И? 2 жума өттү, дагы эле жок. Э? Астафыралла, эй. Алла өзү кечирсин. Алла өзү кечирсин. Эй, чоң ала албай атасың? Ооба. Мындай кылбайсыңбы сенчи? Тиги сага 200 сом карыз да, тиги 200 сом карыз да, анын үстүнө 200 сом кошуп бер. Андан кийин дагы бир аз убакыт өткөзүп туруп, дагы 200 сом кошуп бер. Андан кийин 600 сом болот да. Сураганга бир аз ыңгайлуураак да. Эй, 600 сом деп бербейсиң дегенгечи, балким ошондо берет. Астафыралла, эй, Алла өзү кечирсин, эй. И? Жамандагандай болбойлу, кыйбат кылгандай болбойлу, эй. Астафыралла, астафыралла. Мунун укум тукум менен ошондой экен да. Э? И. Жанагы байкеси бар го, байкеси. И? Ошол жана кредитке акча алып, И? жанагы карызган машинесин алган экен да, эй. Койчу, эй. О, астафыралла. Жанагы Мерседести? И. Астафыралла. Астафыралла, астафыралла. Ошо мен да бирдемеден шекшип жүргөм да. Эмне, эй, эмне бул? Эмне, бизден бирдеме үмүт этип атабы? Эй, пайгамбарыбыз айткан: маңдай териңер менен эмгек кылып, ырыскыңарды таап жегиле деген. Эй, сендейлерди алды, алты саманың аман экен, карачы. Кудайга жакпайт, алдың кудай сурап, бизден акча сурап турасыңбы эми? Пайгамбар ушакташкан болбойт деп айткан эмес беле? Эй, эмне? Мен акча сурап келген жокмун. Ал баклажкаңарды ыргытып ичсеңер, жакшылап ушакташып алып ыргытасыңар да мобул жерге барып делечи. Мен ушул баклажка сатып оокат кылган кишимин. Ооба, алты саным аман эле. Бересиңерби? Берчи. Эмечи? Рахмат, Алла ыраазы болсун. Жүрчү, андан көрө Нурдин жөнүндө сүйлөчү. Ошону айтпайсың. Берчи, брат. Намаз окуган эле балдар эшиктен чыга калып ушакташып. Айтуу кайда? Ата, карачы, баклажкалар. Ой, эч жактан уурдаган жоксуңбу? Жок, ата, каяктан урдум эле? Ким берди муну? Бир байке берди. Эй, эй, чык, чык, кетей! И, ата, ошо күчүктү багып эле алсак болмок, эй, ата. Карачы, сонун күчүк, биз жаткан жерде эле жүрөт. Эй, эй, мен сени окута албай жүрсөм, эптеп мобу кыштан аман чыгалы. Анан күчүктү эмне кыласың? Андан көрө мектепке барасың сен жакында. Мектеп дейсизби? Ооба, мектеп. Эмне ал мектеп деген? Жана кичинекей балдар сумкасын көтөрүп алып бир жака кетип атпайбы, ошонун баары мектепке баратышат. Кийин чоңоюп сен дагы ошолордой болуп, билимдүү болуп мени багасың. Ура! Ой! Ата, анда мен мектепке барам, туурабы? Туура. Ошол жакта менин апам болушу мүмкүнбү? Балам, эми апаң балким болуп калышы мүмкүн, ооба. И, ата. Ау. Бүгүн менин түшүмө бир аял кирди. Аял? И? Эмне болгон аял? Билбейм, кечке карап турдум, мен деле карап турдум аны. Чуркап келип кучактап калган жокпу? Жок. А. Ата, ошол аял мени кучактаса болмок экен, э? Эмнеге? Эгер ошол аял мени түшүмдө кучактаса, анда өңүндө келмек да, туурабы? Ким? Ой, апамчы. Балам, билбейм эми, түшкө ар кандай нерселер кире берет, балким келип калат чыгар. Ата. Ау. Мен каякта көп баклажка бар экенин билем. Сиз бара бериңиз, мен азыр келем. Урдаба баклажкаларды, урдаба. Башкалардын апасы бар, менин да апам болушу мүмкүнбү? Балким, апам мени ушул жакта күтүп жаткандыр. Кой, барайынчы, апамды да табам. Эй, каяка? Эй, бул жерге кичинекей балдарга киргенге болбойт, билесиңби? Эмнеге? Бул жерде дегенчи. Түнкү көпөлөктөр иштейт. Ой, көпөлөктөр да иштемек беле? Ама, эй, кирбе бул жерге, сен кичинекейсиң да, уктуңбу? Бар, үйүңө бар андан көрө. Саламатсызбы? Сиз сулуу экенсиз. Сиз апасызбы? Сага эмне жок, балакай? Биякта иштеп атабыз, акча табышыбыз керек. Бар, бар, үйүңө бар. Иштеп акчабы? Мен сизге көп акча алып келип берсем, мага апа болосузбу? Балакай, тапсаң, бар, ошол акчаны апаңа бер. А менин апам жок. Мен апамды издеп жүрөм. Сиз мага апа болуңузчу. Апаң эмне болду эле? Билбейм, мен апамды көргөн да эмесмин. Мага сиз апа болуңузчу. Мен сизге көп акча алып келип берсем, апа болосузбу? Атам экөөбүз иштейбиз, акча таап атабыз. Мага апа эле болсоңуз болду. Мен көргөн балдар апасын ээрчип жүрүшөт, апасы менен ойношот, а менин апам жок. Апалар балмуздак алып беришет, жетелешип жүрүшөт. Суранам, мага апа болуңузчу. Мен сизден эч нерсе сурабайм, тентек да кылбайм. Суранам, апа болуңузчу. Ий, балам ай, жүрөгүмдү оорутту го сөздөрүң. Кечир мени. Акча табайын деп ушинтип көчөдө тургам. Сендей болгон балам бар, бирок тайэнесинде. Мен ага апа боло алган жокмун. Сага кантип апа болом? Бирок баламдын сендей болуп көчөдө кор болушун каалабайм. Кечире көр. Андан көрө балама барайын. Куруп калсын ушундай турмуш. Сен бар, бара кой атаңа. Бул жак жаман жер. Жакшы апалар бул жакта болбойт. Сен өз апаңды табасың, табасың деп ишенем. Бара кой, бар, бара кой. Эй, Айтук, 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 эй, кайда жүрөсүң? Кеч кирип кетпедиби? Эмне ыйладың? Дагы согуштуңбу? Эмне болду анан? Мен апа сатып алайын деп барсам, акчам жетпей калды. Алда, балам ай, апа деген сатылбайт. Апа деген сатылса, баары эле апалуу болуп калбайт беле, балам? Апа деген эң ыйык нерсе болот, а ыйык нерселер эч качан сатылбайт. Микрофонду.